Баға ауыл чарбасында бұға чейин болып келген бір проблеманы шешеу және бір жылы картошкамызды сата албай қалабыз, бір жылы сабизібізді, бір жылы пиазымызды сата албай қалып отпайсыз, ошол Біз, оо. Ә... Ең, ең сұра бердіңіз. Біз бірінші кезектен не ілдік? Біз кезекте ғылдық, біраз аянттарды да азайттық. Бізде 1 миллион 600 000, 000 картошка, 1 600 1 200 ді отшады ушу ортосунда бир миллион эки жүз миң картошка өсөт экен ушундо бизде беш жүз миң картошка өзүбүз керек экен анан кийин эки жүз миңдей бул баягы урукка кетет экен и ушунда бизде үч жүз миң картошкадай ушунун аянтын азайттык бул жылы былтыр ушул мезгилде аябай нааразы болуп аткан быйыл анда анча жок экинчи эмне жасадык биз экинчи биз алдын алу мына майдан баштап біз өзбекстанга казакстанга барып базарлар менен ээлери менен сүйлөшүп өзбекстан базарына шықтық, жана өзбекстандын корзинка деген магазин сет магазини бар ошого шықтық, акырын мына жыктык не экспортко эмне үчүн мындай биз жасадык биз азыртан акырын мындай айтканда ә, сатып алуучуну пайда кылдык да сатып алуучу пайда болгондон кийин анан өзүнчө жергиликтүү сатып алуучулар дагы кыймылдап баштайт да бизде кандай болуп атат бизде сатып алуучулар анча мынча туруп калат албай калышат дыйкандын баасы түшүш керек деп турат күтөт анан ошондон анан кийин баа түшкөндөн дыйкан нааразы болот да биз азыр ушу сатып алуучуну биз жараттык сатып алуучу баштады акырын акырын бирок кымбат туруктуу сатып алуучу туруктуу туруктуу бизда азыр мына президентибиз бизге тапшырма койгон акылбек үсөнбекович мына кол койду агрохолдинг деген компанияны биз ачтык ушуго азыр акча бердик ушул ә, сатып алып атат да мисалы картошка келди сезон акырын сатып алып атабыз бул дайыма эмес биз азыр мындай ә, сатып алуучу жараттык да анткени а сабиз пияз бир мезгиле келеде ушундай акырын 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 да ар бир сезондо ар бир сезондо уш агро чыгып турат да ошон үчүн бул эми эгерде чынында бизде сурабай бизден эгерде кандай бир кеңеш албай анда балким көлөм көбөйүп кетет балким баалар өсүп кетет быйыл эле сиздер көрүп атасыңар ысык көлдө мисалы түшүмдүүлүгү көп болуп өрүктүн көп болуп жерге түшө турган болуп калды эмне болду ал жерде эми адамдын эмгек акысы кымбат болуп калып ошого жыйнабай коюшту көлөм көп алышынча алышты сатышты бирок биз бир нерсени биз көрдүк быйыл краснощекий деген сорт бар бизде өрүктүн ысык көлдүкү россияга биздин балдар барып келди жыйырма жыйырма шаарга барып келишти да жетимиш пайыз биздин өрүгүбүз турат ишенесизби жетимиш пайыз жакшы базарда турат бирок быйыл бүт жерде Қазақстанда дағы өзбекстандағы дагы өрүктүн жоғары болып болуп ошоо басы жерде өрүктөрдүн қалды. бир аз түшүп калды мына азыр жетиштик быйылкыга жетише албай қалдық, биз азыр мына өрүктү жана шабдолыны қытайға протокол түзе алдық, емдігі жылы біз Қытайға сатқанға сатканга жасап